Жоготпой, үмүт нурдун көрөнгөсүн, жакшылык үйүңүздү көнөктөсүн, жараткан назар салып өзүңүзгө, жашоонун тартууласын өзгөчөсүн демекчи. Бүгүнкү куттуктообуз өзгөчө куттуктоо, анткени өзгөчө кызматты аркалап жүргөн айымга арналмакчы. Анткени өлкөнүн борбордук имаратынын тазалыгын карап, коллективине дагы өз бир туугандарындай мамиле кылып, дайыма бир калыпта жогорку деңгээлде иш алып баруу дагы жеңилге турбаса керек. Бүгүнкү куттуктообуз дал ушундай Ынтымак Ордодо Жогорку Кеңештин тазалык боюнча жооптуу башчысы, сүйүктүү жар, мээримдүү эне, сулуу, ажарлуу, бир сырлуу, өзүнө тең коллективинин дагы жоопкерлигини өзүнүн мойнуна алып, дайыма колдон келишинче жардам берип жүргөн. Ал эми дал ушул 29-декабрь күнү өзүнүн 42 жаш кутман курагын белгилеп жаткан эң ажарлуу айым Чолпон Жусуповнага арналмакчы. Ардактуу эжеке, мына ушундай эң жооптуу кызматтардын бирини аркалайт экенсиз. Ал эми сизди сыйлап, мына ушинтип өзүнүн жакшы каалоо тилектерин арнап жаткан артыңызда турган коллективиңиз бар, эң бактылуу айым экенсиз. Мына ушундай ийгиликтер жумушуңузда дагы, үй бүлөңүздө дагы боло берсин. 42 жаш кутман курагыңыз куттуу болсун, ар дайым мына ушундай жадырап, жайнап гана жүрө бериңиз. Бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз, туулган күнүңүз кут болсун, ырыс бакыт жашооңуздо көп болсун. Бүгүн арнап сизге аруу тилекти сүйүү бакыт жүрөктөргө жыкталсын. Ардактуу Чолпон Жусуповна, сизди бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым биздин, үй бүлөңүздүн, жакындарыңыздын бактына бар болуңуз. Сиз менен бир коллективде иштеп, мына ушундай жумуштарды аткарып жүргөнүбүзгө чын жүрөктөн бактылуубуз. Сизге болгон сыйыбыз, ишеничибиз чексиз. Ар дайым бар болуңуз. Өздүк майрамыңыз кут болсун деп сизди чын жүрөктөн жакшы көргөн, урматтаган коллективдеги эжеңиз Камчыбекова София эжебиз чын жүрөктөн куттуктайт. Ал эми сиздин урматыңызга төмөнкү чыгарманы София эженин атынан чын жүрөктөн жаңыртып коелу. Бүгүнкү күнүңүз көңүлдүү өтсүн, туулган күнүңүз кут болсун. Жараткан белек кылган, ата энем тилеп алган, мен келгем бүгүн жашоого. Куттуктап ар жыл сайын, жакшы сөз арнап дайым, кубаныч арнап көңүлгө. Туулган күн тосуп турамын, эй, бир жылга толуп курагым. Жанымда жакындар, досторум, силер бар, ден соолук болсун сурарым. Бул жылы шаңга толсун, бардыгы кабыл болсун, айтылган каалоо тилектер. Өмүрдө жыл айланып, жашоого канаттанып, убакыт өтөт билинбей. Туулган күн тосуп турамын, эй, бир жылга толуп курагым.